Э, шеф. Токтоп туруң, тоннасын эме кылайын. 5 тонна 625 сом. 5 тоннага чейин до деп турат, до, көрдүңбү? 10 тонна 275 сом деп атат, мына 10 тоннага чейин да. Жок, 275, 10 тонна, 5 тоннадан 10 тоннага чейин 250 сом. Анан свыше, 10 тоннадан өйдө, грузоподъемность 10 тоннадан өйдө, ошо 275 сом төлөнөт. 5 тоннадан 10 тоннага чейин 250 сом төлөнөт. И эмеден баштап, 3 тоннадан 5 тоннага чейин 125 сом төлөнөт. 3 тоннага чейин эме 75 сом төлөйт. Легковойлор 25 сом, льготный тариф, көрдүңбү, льготный тариф деп турат. Легковой автомобиль 45 сом, микроавтобус жана спринтер эмелер 75 сом төлөйт. Бул КВЗ жана 20 местага чейинкилер эме 125 сом төлөнөт. Мисалы, жана эмелер, гиганттардын дагы пассажирский жүрөт го, ошолор 125 сом төлөйт. Силер 2004 тариф менен жүрөсүңөр го? А, командир? Майда ачканда майда. Казначейство баары, ошонун баары кол коюлуп бүтүп, ал Жогорку Кеңеш бар, Жогорку Кеңеш карап, анан кийин ишке кирет. Алышка келгенде сразу эле закон, беришке келгенде Кыйыныраак болуп калат. Келе элек ошо. Ошону айтып атпаймынбы. Бирге тартып жүргөндөн. Эме кылбадың эми. Жакка WhatsApp жок экен, олар просто телефон. Мына Сосновка. 125 сом, ой, 75 сом, 125 сом берип, 250 берип, ой, 200 сом бердиңиз, эсте 125 сом калып калып, 75 сом. Мейли.